сегодняшнее мероприятие проводится в целях создания диалоговой площадки, где будут вырабатываться предложения по актуальным вопросам. В рамках круглого стола проведем обсуждение деятельности жилищных кооперативов. В целях обсуждения проблем жилищных кооперативов и обозначения пути решения возникших вопросов на данное мероприятие приглашены представители государственных органов в лице Генеральной прокуратуры, Министерства юстиции, Министерства экономики и коммерции, Национального банка и других органов общественности, в том числе представителей жилищных кооперативов. Не каждый гражданин имеет доступ к документам жилищного кооператива. Когда вот мы были на круглом столе тоже, да, по-моему, здесь представители были, представитель Нацбанка сказал, что в жилищном кооперативе они повесили сертификат, непонятный какой, типа лицензии, от имени Национального банка. Например, то, что я говорил, какие случаи имеются. Поэтому надо, прежде всего, нашим гражданам ознакомиться с документами этих кооперативов. На сегодняшний день, согласно нашему реестру, зарегистрировано 151 некоммерческий кооператив. Это включаются жилищный кооператив, жилищно-строительный кооператив, жилищно-эксплуатационный кооператив. Это вот 3 вида, зарегистрировано 151. В целом вообще все вот эти жилищные, жилищно-строительные, они коммерческой организацией не могут быть. Они являются некоммерческой организацией, это есть в законе о кооперативах, потому что извлечение прибыли как основной цели у них не может быть. У них Кутман, представитель Национального банка, являюсь начальником отдела надзора за небанковскими организациями. В целом мы тоже разделяем позиции лиц, которые ранее выступили. Кооперативы в данный момент позиционируют себя, что они работают в рамках закона о кооперативах. И декларируют, что они полностью соответствуют этому закону. И, как отметил представитель Генпрокуратуры, что не все соблюдается, то есть не все моменты законодательства закона кооператива соблюдаются. Это, во-первых, как отметили, это то, что у них отсутствуют ревизионные комиссии, во-первых. Во-вторых, отсутствует прозрачность. В-третьих, это орган управления кооперативов. Согласно закону о кооперативах, согласно статьям 16-17, высшим органом, самым главным органом управления является общее собрание членов кооператива. То есть не часть, не половина, а все. Каждый член кооператива имеет один голос, право на один голос. И, кроме этого, у членов кооператива есть преимущественное право избирать членов правления, то есть генерального директора, наблюдательный совет, а также быть избранным в данный орган управления. К сожалению, в настоящий момент мы такую тенденцию не видим, поэтому мы с 18, 19, 21 года ведем такую работу по мониторингу. Поскольку, так скажем, это является финансовыми услугами, и, соответственно, осуществляется своего рода, так скажем, прием вкладов граждан, то есть прием средств населения с дальнейшего, так скажем, предоставления, приобретения им жилья. То есть, соответственно, финансовые услуги, все, так скажем, финансовые услуги должны регулироваться со стороны соответствующего уполномоченного органа. В нашем случае это Национальный банк. Мы со своей стороны, вот как представитель Национального банка отметил, мы со своей стороны разработали, так скажем, данный механизм и внедрили его года 2 назад. То есть, соответственно, проводилась огромная работа по именно финансовой модели, построению. То есть это вот наша дочерняя компания, вот Арбосово. То есть здесь как раз таки применялся механизм вот именно немецкой модели кооператива. То есть это своего рода как механизм работы кассы взаимопомощи, но при этом данная организация имеет свой уставный капитал, вот как выше отметили, проходит процедуру лицензирования, регулирования со стороны Национального банка, имеет членство в агентстве по защите депозитов, то есть все вклады, они, так скажем,
является под защитой, то есть в любой момент любой гражданин может обратиться и вернуть свой вклад. Основная масса всех жилищных кооперативов регистрируются, они же идут по принципу единого окна через органы юстиции. И к нам приходят, мы их автоматически, без их присутствия, ставим на налоговый учет. И самое интересное, что все эти жилищно-строительные кооперативы регистрируются по домашнему адресу. Ну вот, например, улица Бакамбаева, 100. Как может жилищно-строительный кооператив, осуществляя какую-то деятельность, осуществлять деятельность в собственной квартире? У них какие-то офисы должны быть. Юридический адрес, да, какой-то юридический адрес должен быть. Потому что в жилищно-строительном кооперативе не работает же один председатель. Там есть члены жилищно-строительного кооператива. Они осуществляют какую-то деятельность, они дают консультации, они еще какую-то работу выполняют. Была создана межведомственная рабочая группа. В него входят Министерство внутренних дел как руководители, также с участием сотрудников ГКМБ, Государственной службы финансовой разведки, службы регулирования и надзора за финансовым рынком и Национальным банком. Мы, наверное, сейчас внесем после заседания именно приложение, также включить туда налоговую службу, Минюст и другие министерства ведомства. Андан сырткары ушул сатып алынган мүлктүн бардыгына камап коюлду. Биз ушул жарандардын мүлктөрүн кайтарып берүү, акчаларын кайтарып берүү үчүн. Эми бул сиздер отасыздар да, айта аласыз дейсиз. А вот со стороны ошол кооперативдин өздөрүнөн бир действиялар болуп атабы, өндүргөнгө, жардам көрсөткөнгө? Бул жактан азыр жок, бул жактан азыр бул положениядан чыгып кетиш үчүн ал жакта 200дөн ашык пайщиктер бар. Биз алардын бардыгын ушул өзүлөрү бири-бирин кооператив болгондон кийин, бул коллегиальный орган болгондон кийин булар өзүлөрү камсыз кылыш керек болуп атат да. Ошондуктан булар азыр алмаштырып атышат. Пайщиктер өзүлөрүнүн баягы общий собрание членов өткөзүшүп, өзүлөрүнүн баягы жетекчисин шайлап, ошонун негизинде булар положенияны чыгуу шарттарын ойлонуп атышат. Анткени бул сатып алынган мүлктөр дагы буларды жаап кете албайт экен да. Что булар ал жактан чыгып кетсе акчасын ала албайт, калса дагы ушул положение чыгуу үчүн булар өзүлөрү аракеттерин көрүп атышат азыр негизи. Тегерек столдун катышуучулары, мен атым Кубаныч Чороев, мен ошо БСВ элек кооперативинин кеңешинин мүчөсү болуп, биздин кооперативге быйыл 4 жыл болду. Ошондуктан ошо 4 жылдык тажрыйбанын негизинде ошо бүгүнкү талкууга мындай бир конструктивдүү нерселерди айтып койсом да, биздин тажрыйбанын негизиндечи. Сизде көкөнү таанышмактан стажировалчы экен, жакшы болду. Рахмат. Негизинен чындыгындан алганда бул кооперация Кыргызстанга керек бүгүнчө. Эмне себептен? Анткени себеби мамлекеттин ресурстары ушул үй алып бергенге өтө чектелген. Бирок биз кооперацияны туура колдонсок, анда муну мындай масштабы кеңейип кете берет да. Канча киши катышса, ошонун бардыгы ала алат. Бирок ушуну бүгүнкү күндө кооперативдерди туура жолго салыш үчүн кандай кадамдар керек? Эмне үчүн бүгүнкү күндө көптөгөн элдер жабыркап калды? Демек биз мыйзамга кандай өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек да? Биринчиде мен анан калтырып кетейин. Анан мен өзүм дагы атайын ушу законопроект жаздым эле. Саламатсыздарбы? Мен атым Улукбек Карыбек уулу, журналистмин. Биринчиден Ички иштер министрлигине ушундай иш-чараны кеч болсо да уюштуруп аткандыгына ыраазычылык билдиребиз. Себеби мындай нерсе башында жанагындай оору болуп аткан учурунда, ашкере боло элек учурунда мониторинг жүргүзүп, ушул мыйзамдардын мүчөчтүктөрдү жөнгө сала турган мамлекеттик органдар болуш керек эле. Бирок тилекке каршы андай болбой калды. Мен оюм, урматтуу ушул мамлекеттик кызматкерлер, уклонду сиздерге болгум келет. Себеби
мына биздин мыйзам чыгаруучу орган бул жогорку кеңеш. Бүгүнкү күндө бир дагы депутат, бир дагы эл өкүлү ушул кооперативдер жөнүндө мыйзамга демилге көтөрүп, ушуну мониторинг жүргүзүп, кайсы жеринде кемчиликтер кетип атат, кайсы жерин оңдош керек, кайсы жерине өзгөртүүлөр киргизиш керек деп, ушул мамлекеттик органдарга, тийиштүү мекемелерге тапшырма берип, чогуу биргеликте жөнгө салып кетиш керек эле. Саламатсыздарбы? Мен Адилет, ассоциация турак жай кооперативдердин ассоциациясынын төрагасы болом. Биз айта кетчү, эң белгилеп айта кетчү, буга чейин ар бир буюрса мамлекеттик органдарда ар бириңиздер айттыңыздар, эң так бул открытость жоктугу, ачык айкындуулуктун жоктугу болуп атат. Негизи кооперативдердеги ачык айкындуулук жоктуктан элге толук маалымат жетпегендиктен болуп атат. Анан жана прокуратура жактан да айтып кетишти, ошол организация менен тааныш эмес. Келгенде ошо биринчиден ошол организация менен тааныш эмес болгондуктан жөн эле бир тааныш билиштикке салып эле келиби да жазылып алып өзүнүн укугун же кандай шарттар менен болуш керек экени толук жеткиликсиз болгондон акыр аягы келип элдер арасында нааразылык жаратып атат да. Тааныштыра албай калдым. Ассоциацияда 4 кооператив бириктик. Бул жерде бардыгы бирдиктүү система. Эмне деген ошол ачык айкындуулук, анан жана онлайн очередь. Менчик адамдын касиети болот да. Бир адам жакшы эле иштейт ушул закон менен. Бирөөсү ичине башкача иштейт да. Ошол эле. А так компетенция баары прописана закондо. И как бы и право, и как бы и неправо. Смотрите как. Давайте возьмем так. Самый главный закон денег. Самый главный закон денег. А третий, вот здесь профессионалы, ГИК сидит, Нацбанк сидит. Ежегодное обесценивание. Это раз. То есть вы платите, вы берете, живете, вы покупаете, берете жилье здесь и сейчас, а платите завтрашними деньгами завтра. Вспомните, на $100 5 лет тому назад вы могли поехать спокойно на Исыкуль с семьей, отдохнуть и неделю. $100 здесь сейчас. Просто вы пойдете в кафе. Извините, пожалуйста, цена, она растет. Но, извините, пожалуйста, вы пойдете в строительную компанию, которая вам скажет, Смолда, я тебе через 3 года построю дом, но ты купил у меня за столько, и каждый месяц оплачиваешь $600 или $800. Куда он пойдет? И, соответственно, хотела бы сказать, что все коллеги отработали, я надеюсь, правильно, с честью и совестью. И я так думаю, на комитете, на круглом столе в Министерстве юстиции мы инициировали, чтобы номер один, чтобы облегчить ваш труд силовых структур. Я так думаю, что нужно первоначально задачу поставить об объявлении моратория на открытие таких некоммерческих организаций, пока мы не разберемся с действующими. 151 на сегодняшний день, да, представители Министерства юстиции, вы даете статистику, я вам очень благодарна. И я хотела бы, вот, чтобы инициаторами моратория была не я, как практик, который сейчас является председателем Совета директоров действующего кооператива, а чтобы это были все-таки структуры, которые действительно видят большую... Кооперативдер бириле эмесе минусы. Ошол срок өтөт. Да, убагында банктан кредит алганда бир калькулятор менен басканда оңой эле, төлөй келгенде кыйын да. Ошондой калькулятор бириле минусы. А так, мисалы кооперативдер жабылып болуп кетип калган жок. Кидайт эткен жок. Төлөп беребиз, кичине күтө тургула убакыт бергиле. Анан сразу эле келип алып башка көзгө койгула берген бөтөнчө блогерлер өтө жакшы көрөсүң адамдарды. Антпегиле. Азыр наоборот бизге жардам бергиле. Жакшы жактарын издегиле. Адамдын жаман жагын издей берсе толтурат. А жакшы жагын табыш кыйын да. Биз давай бирибизден жакшы жагын тапканга аракет кылалы. Мы сами инициировали. Сделайте, пожалуйста, аудит каждой некоммерческой организации, которая на сегодняшний день зарегистрирована. Таким путем объявите прозрачность и правильность, целенаправленность финансовых денег, какие кооперативы использовали правильно, и в каких кооперативах есть нарушения, чтобы простой народ, он не был в паничном состоянии. Второе предложение, это получается Национальный банк Кыргызской Республики,
Как ранее коллега рассказал, в 2006 году было введено временное положение о судно-сберегательных жилищных кассах. Позже, в 2013 году, это временное положение отменили. Это положение прямо описывает ту работу, которую мы делаем. Предложение обратно возобновить это временное положение и обязать всех кооперативов перейти, то есть перерегистрироваться в судно-сберегательные жилищные кассы. Тем самым у Нацбанка появится контроль над судно-сберегательными жилищными кассами, согласование кандидатур руководителей и регулярная отчетность. Азыр ошол мыйзамдын иштеп атасыңар, ушул өзүңөрдүн иштеген жумушуңар мыйзам келип атабы? Мыйзамсыз келип атабы? Мен ошону сурайын деп атам Нацбанктан. Жок, көзөмөлдөгөндө эмес. Я просто что хочу сказать. В каких случаях лицензия можно, лицензионная работа, а в каких случаях не лицензионная работа? Биринчи очередь бул уставдык капитал болуш керек. Мен айткан жилищный сберегательный компания бул 100 миллион. Эгерде жилищный кооперативдер 100 миллионго мүмкүнчүлүгү болсо, документтерди тапшырып келтирип, общее собрание членов правлениянын чечими болсо, пожалуйста, келип бизден свидетельство алып иштей берсин. Капиталды аткарсын, общее собрание членов правления решениясы болуш керек. Мол адам, мол директор болот, мол адам наблюдательный советке директор болот. Бул адамга биз определенный укуктар беребиз деп. Ошондо гана келсе болот. Ал эч жактан эмес. Бирдиктүү ушул мыйзамды туура түшүнүү жок. Ошол көйгөй жаралып. Азыр биз айтып кеткендей, ушул неограниченный допуск бар, пайщиктердин акчаларына допуск болгон себебинен акчаны башка жакка иштетип жиберип, арыз менен келгендер кылмыш жолдон тартылган. Бул ушул жерде отурган жилищный кооперативдин дагы айтам мүчөлөрү мен ойлойм, андай адамдарга барбайт кош керек, мыйзамды сактап эле ошо пока азырынча действующий жилищный кооператив боюнча мыйзам негизинде жумуш алып барса. Жана жогоруда айтып кеткен бир суроо болду, эме болду. Численность боюнча. Мисалы, жаңы участниктер келбей калса кандай иш болот дегенчи, кооперативдин жумушу токтоп калабы дегенчи. Негизи ушул жөнүндө айта кетким келип атат. Андай болушу мүмкүн эмес. Анткени бир жылдын ичинде мисалы канча выпускник мектепти бүтүп атат, канча выпускник үй, каражат жана башка мисалы имуществого муктаждык жылдан жылга өсүп жатат. Анткени рождаемость өсүп жатат, үйлөнүүлөр болуп жатат дегендей ЗАГСтан өтүп жатышат баардыгы. Анан ошондуктан баягыдеки токтоп калышы мүмкүн эмес. Чоң рахмат. Урматтуу катышуучулар, бүгүн аябай жакшы обсуждение болду. Баарыңызга келгениңиздерге чоң рахмат. Активдүү катышып кетиңиздер. Бүтө көйгөйлөрдүн баардыгын уктук. Ошону менен бирге деген кээ бир суроолорго жооп ала албай калган болсоңуздар, азыр бул жерде биз электрон почтасын силерге беребиз, тартып бербейбиз жумуштан. Ошого өзүңүздөр баардык сунуштарыңыздарды берсеңиздер.